Есть такое твердое правило. Встал поутру, умылся, привел себя в порядок. И сразу же приведи в порядок свою планету. Ар кимдин мисалы, ар кимдин ардактуу кесиптери болот экен да. Анан биздин иш деле ошо ойлойм мен мамлекетке жакшы салымыбызды кошуп, биз деле жок дегенде бир жагын тазалык жагын карап иштеп атабызго деп ойлойбуз да. У каждого человека есть свое предназначение, свой жизненный путь. И только выполняя это предназначение, он сумеет сделать жизнь радостной, наполненной смыслом. Семья – это где уютно и тепло. Это самое большое богатство каждого человека. Маленький, уникальный мир, где тебя любят, поймут и поддержат. Каждая семья – это особый мир, ни на что не похожий. Школа – наш второй дом. Все главное в судьбе человека начинается со школьной парты. Здесь мы общаемся, советуемся, взрослеем. Для многих учебное заведение намного больше, чем место, где мы получаем образование, а учителя – сердце школы. Дети – наше будущее. Когда я прихожу в школу и вижу эти глаза, я с удовольствием их хочу чему-то научить. Алдыңғы технологиялар абдан катуу өсүп атат. Биз ошого биз даяр болушубуз керек. Мына мамлекетибизде билимдүү, ыймандуу балдарды тарбиялап чыгарышыбыз керек. Силер биздин келечегибизсиңер. Буюрса, силер мекенчил, канчалык билимдүү, маданият акылдуу болсоңор, биздин коомубуз да таза болот, мамлекеттин келечеги да кең болот. Биз келечекти курабыз. Мен бул долбоорлордун ишке ашарына ишенем. Бул биздин шаар. Мы встречаемся с ним каждый день, утром или вечером, потому что нельзя представить себе наш стол без хлеба, будь то обычный завтрак или праздничное застолье. Хлеб постоянно живет в каждом доме. Вот уже 18 лет, как я
работаю в сельском хозяйстве, когда колхозы, совхозы отделились. Вот мы организовали фермерское хозяйство, занимаемся полеводством, животноводством, выращиваем сейчас в данный момент на полях основная культура кукуруза у нас. Немного пшеницы есть, ячменя и люцерны для сена, для скота на корм. Мы сами себя сможем кормить. Просто землей надо заниматься, вовремя обрабатывать земли, выращивать, добиваться высоких урожаев. Земля будет кормить нас. Потому что когда душу вкладываешь в землю, в хозяйство, она дает отдачу. Бұл еліміздің тамыры елетті, Қырғыздың тамыры бұл айылда. Айыл өніксі біздің мемлекет өнігі. Жермен иштейбиз. Мына кооператив болгондон бери 350 гектар буудайды атабыз. Жемге деп, малга, кормга деп 100 гектар арпа айдайбыз, 50 гектар беде айдайбыз. Эмгек деген кичине эле жумуштары болот экен. Эмгек көбүрөөк эмгек талап кылат, иштеш керек экен. Тынбай эмгектен иштеп келатабыз. Өлкөбүздүн коопсуздугу ушул чегаранын бекемдигинен башталат. Өлкөбүздүн чегарасын көздүн карагенде сактоо бул ыйык милдет, бул ар бирибиздин милдетибиз, ар бир Кыргызстандын жаранды милдети. Чегарачы болуу бул абдан сыймыктуу кесип, бирок ошол мезгилде абдан чоң милдет и абдан бийик жоопкерчиликтүү кесип. Чегарачы болуу үчүн ал адам өз мекенине чын дили менен, жүрөгү менен күйгөн, абдан жогорку кыраакылык менен, көз караш менен кызмат кылган, ар дайым эрдик көрсөткөнгө даяр боло турган адамдар мына чегарачы болот. Пограничники днем и ночью стоят на страже рубежей Отечества, а на страже жизни и здоровья человека стоят наши медики. Именно они дарят здоровье людям, спасают от самых разных болезней. Врач часто лечит не только тело, но и душу человека, вселяя в сердце веру и надежду. Биздин жумушубуз аябай жоопкерчиликтүү. Анткени ар бир адам дени сак болсун деп тилейбиз, ошол үчүн күрөшөбүз. Элдин ден соолугу чың болуш үчүн кызмат кылып келатабыз. Ар бир адам өз жумушун так аткарса, биздин мамлекет өнүгөт. Оорубаңыздар, больницага келбеңиздер. Бул больница ушу профилактика кылып эле кеңеш алганга эле келип тургула. Кеңеш алган консультацияга. Анын алдын ала келип жүргөн больница болсун. Ден соолугуңар жакшы болсун. Сіздерді улуу тауларды мекендеген, миңдеген
жылдардан ашық тарихы бар, эркиндикти сүйгөн байыркы кыргыз элинин атынан ысык салам жолдойм. Со внешним миром сегодня Кыргызстан ведет диалог на равных и во главу угла ставит исключительно защиту национальных интересов. Внешняя политика республики предсказуемая и соответствует дипломатическим нормам. Президент Кыргызстана дал понять, что он намерен вести взвешенную и многовекторную политику. Прошедшие на берегу Иссык-Куля третьи всемирные игры кочевников международные эксперты признали одним из самых значимых событий 2018 года. Это масштабное мероприятие, продемонстрировавшее всему миру культуру нашего древнего кочевого народа, его доблесть, духовный потенциал и уникальную красоту нашей земли, достигло своих целей и послужило повышению авторитета нашей страны на мировой арене. Всемирные игры кочевников укрепили единство народа, подняли дух патриотизма. Дүйнөнү биримдик, ынтымак гана сактап калат. Өлкөбүздүн өнүгүүсүнүн негизги кепилдиги элибиздин биримдигинде коомдогу улуттар аралык достук, ар бир жарандын өлкөнүн тагдырына жооптуу мамилеси ийгиликтин негизи болот. Кыргызстан – это мы. Мы не ждем, что кто-то сделает нашу жизнь лучше. Мы сами создаем настоящее и будущее, внося личный вклад в развитие страны. Мы хотим жить в правовом, высокоразвитом, сильном и справедливом государстве. Алкөл Манас атабыз калайык калкка жаным курман деп өмүрүн арнаган. Мен да Кыргызстан үчүн бүткүл өмүрүмдү арнайм. Элиме, жериме, акыркы демим калгыча ак тилден кызмат кылам. Ак тилден кызмат кылам.